Bugün dördün öte bir çoğun berekesi şunda üy bülü öz menen көбүрөөк өткөзгөн көмүпчүлүк, убакыт өткөзгөн көмүпчүлүк болду да. Мисалы балага мисалы оюнчук алып келип берсең, сураган оюнчугун алып келип берсең, ашып барса бир саат ойноп жадап калат да казан. Ошон үчүн бир үйдүн жарым оюнчук ошонун мындай арасынан кызык ойногону жок да. Анткени кызыгы кетти, таркады, ошо менен улам кийинкисин күтүп коюп отура берет. Биз ушуну ойлоп калдык да, баламдын сураганын берип атам, баламдын сураганын алып келип берип атам, ошол тарбия деп ойлоп атабыз. Жок, бул тарбия эмес. Бул тарбия эмес. Азыр биз айтып атпайбыз баланы багып атабыз деп. Өткөндө бирөө туура айтат, баланы багабыз деген туура эмес, итти бак, койду бак, кушту бак, бирок балага тарбия керек. Оюнчуктан жадаган бала ата менен апанын оюнунан жадабайт экен да. Берген убактысынан жадабайт экен, неременен жадабайт экен. Азыр кыздар менен ойноп атам, кээде бокс ойнойбуз, кадимкиде перчатка алып келип койдум, жанагындай бир бугу чыгыш керек да, азыр үйдө отурушат, кээде кулашабыз. Бала чарчабайт экен, мен чарчап калып атам. Бул спорт менен машыгып эле жүрөм. Ушунчалык кээде кантип ошол оюндан чыгып кетишти билбей калам да, анткени чарчап калам, алар мен чарчаган мезгилде эми кызый баштаган болот да. Бирок ушул күндөр эсте калат. Кызым мага келбей калган экен, кичинекей кызым. Анткени мен командировкада 6-чы базар күндөрү деле эртең менен кетип кеч келем, кызым уктап атканда кетем, кызым уктап атканда келем. Чоочу эле киши болуп калган экен, азыр мага келип апасына барбай калам. Көрдүңүзбү, ата менен кыздын ортосундагы мээримдин күчөшү ушул күндөрдүн эң чоң белектеринин бири. Байкасаңыз, адам башкага тоет, бирок мээримге да тоюш керек да. Биз деле бала болгонбуз, кучактап өпкөнсө сүйүнөт элек, бирөөсүр келген кучактап өпкөндө болду чапа деп калганбыз. Ушул мээримге тойгон учур да. Азыр мээримге тое турган учурларда Россияга кетип калып атабыз, эртедир кечтир командировка кетип атабыз, жумуш деп жүрүп атабыз, балдарга көңүл бөлүнбөй калды. Балдарга биз чыгашаны көбөйттүк акча жагынан, бирок убакытты бербей койдук. Мурда эмне үчүн балдар кыйын чыккан? Убакытын беришкен, анда акчасы да жок болчу. Айтматовдун бир оюнчу калганы эсинде жок да. Атасы өлүп калды, апасы байкуш. Ал зарплата жанагы Маянага картошка алган күндөр болгон экен апасы. Оорукчан болгон каяктагы оюнчук. Болгон эле баягы кара кыз апасы, айымкан апалары жомок айтып беришкен, убакыт беришкен, ошон үчүн айтматов чыкты да. Азыр биз болсо балага оюнчукту алып берип атабыз, акчаны аябай берип атабыз. Анча мынча жана космопаркка барып ойнотуп коебуз, бирок убакыт бербей калдык эле. Ошон үчүн чыгашаны азайтайлы, убакытты көбөйтөлү. Жакшы балдар мына ушундан чыгат. Анткени камакка тойгон балдардан жакшы адамдар чыкты. Айтматов да тойгон эмес, Разаков да тойгон эмес, кыйын кезектерди чоңойгон. Бирок мээримге тойбогондордон жанагындай бир медес ач, ач көз, коррупционер, уурлар чыгып алып атат да. Анан дагы бир нерсе алардын берген жеген тамагына маани берели. Бирөө айткан экен да, мен адам түндө арам тамак жедиби же адал тамак жедиби оңой эле билип коем дептир. Кантип билесиз десе, эртең менен туруп кыйбат сүйлөштөн баштаса, пайдасыз сөз сүйлөп баштаса, же бир бирлөрдүн акысына кирсе, бирөөгө орой тийсе, ал арам тамак жеген түндөрү. Бирок зикир кылса, жакшы сөздөр сүйлөсө, жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарса, же болбосо бир куран окуса, пайдалуу китеп окуса, ал адал жегендер. Ошон үчүн баланын тамагына маани берели. Азыр тойлордон пакетке алып келип атабыз тамактарды. Балким ошол тойду бир коррупционер бирөөлөрдүн көз жаштан тапкан акчасынан кылып аткандыр. Ушуга маани берели да. Эмне үчүн убагында аталарыбыз мыкты чыкты, алар арам тамак жеген эмес? Мына бүгүн Жусуп Абдрахманович жөнүндө дагы бир жолу кайрадан маалыматты жаңыладым. 26 жашында премьер министр болгон, Кыргызстанды Кыргызстан кылып көтөрүп койгон. Азыр эми 26 жаштагы балдар эми жакшылары дагы бар элбетте арасында. Ошон үчүн көрдүңүзбү, эмне үчүн дегенде алардын апалары да арам жеген эмес, атылары да арам жеген эмес, балдарына да арам берген эмес. Көздү арамдан сактаган, тилди арамдан сактаган, колду бутту ошон үчүн мыкты балдар чыккан. Балдарга тарбиялоочуларга маани берели. Анткени билесиз да, эгерде бала жакшы чыкса бул ата эненин ооматы. Бала жаман чыкса бир дагы бандит, бир дагы коррупционер, бир дагы прокурор, бир дагы милиция жаман баладай ата энени кыйналат. Тордойго барып эртеден кечке бутулугуң үшүк алып баккан балаң, көзүң карап баккан балаң жаман чыгып калса сени эң кыйнаган ошол. Ушундай балдар бар экен, сен мага болгон мерседес алып бердиң, түкүнчө баласына хаммер алып берди деп асын өлөм дегендер бар экен. Эгер бала чыгып калса мына ушу жаман чыгып калса мына ушундай, Кудай ошондон сактасын, баардыгыбыз балдарыбызга имам тилейли, адеп тилейли, жакшы тарбия тилейли, Кудай бизге оомат өлөт берсин.